Ich geb die Pille! So! Hallo, Jem. Da wird mir umgekippt, deswegen gibt's nicht. Jem, ich hab ihn aufgekippt. Jem, ich hab ihn aufgekippt. Alter, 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 Sügündürdü görüp güçelen Episod 3 dubl 1 Cezası vıtadır taş Heluk basında ben güneş atın üstünde atın koyur dayı var güp vakit korottuk sebebi filmden daha çatkan iyi gizliğinde şu atı da ayva çok rol oynaydı Heluk basında bir başka çat koyuldu Başında özü de gönlün çok kız, bırak ayım akırda gönlük ettik. Bir seyli de gönlürüz degen oydumuz. Teması da ayva Talko Jarat atırılan tema. Beşik Kuda, Bel Kuda da koyduk. Kırgızlar de atalılardan beri gelatkan bir salt bu. Şu yaş balalarda geçtik egezinde de kudalaşıp alar. Tağdırın atanesi çeçip koyduk da. Tak, kamera. Var. Motor. Yes. И чап. 41 средний, дубль 1. Бырса тауы. Бырса. Баса. Асистандалма. Сценарийди бир түндүн ичинде окуп чыктым. Сунуш кылганда мага жакты чындыгын айтканда. Эпизод 18 сообщи дубль 1. Кетти. Ха. Ха. Кино болобу, театр болобу эң кыйын, татаал жанр бул комедия. Мына биздин кино эл укпасын бул комедия болгондо, ошондуктан аябай комедияны чыгарыш актерго, режиссерго аябай кыйын да. Сүйгөндү сүйгөн жан басын, кимде кайбир уяндар, бире бел жетпе калбасын. Мага роль берилгенден кийин мен ушул ролумду караганда мен ойлочумун да ушул жерден күлө бер кантип күлдүрсөм деп биринчи жолу кинога тартылышкандыктан мага өтө жакты десем болот анткени ар кандай ойлор болот экен машина тартылатканда балким сен ушуну бир моментиге таша албай калсыңбы балким ойной албай калдым деген ойлор кетти бирок өзүм канааттандым десем болот ар бир өзүмдүн кылган ишим ар бир мага кылган мамиле мага жакты десем ооба жолуң жакшы эле турабы жакшы эле кыстап уюлга айтып койчу кичине эй эркин аке көрүнүп атасыз качым берден алыс бир эки үч кетти Айдан келсе кетчи сурана Жан насанбач Жан жамалы Эч кандай кыйынчылык да болгон жок сонун болду баары мындай өзүнүн нугу менен кетти 95% профессионал актерлор тартылды аларга андай задачаны бергенде эле алар өздөрү ашыгы менен аткарып атышты тескерисинче кээде өзүбүз тизгинди тартып болду жетишет дегенге туура келди сени биякты көрүп калдым сен сөзүң жамиля деген аны айтып кереги деле жок анчы мотор кеттик Айтпайсың көшөгөн камыр жүрүп атып колунан травма алды биз буга чейин көп нерсени көргөнбүз ар кандай коллективдерде ар кандай командаларда иштегенбиз мен үчүн ушул фильмде иштеп аткан баардык жалпы команда менен чогуу иштеген өтө кызыктуу болду кеттик Стоп, стоп! Эй, эмне кылдың? Бул деген чыно болчу да. Бир, эки, эки. Эй, ошондой. Кыргыз киносунда биринчи жолу бир спортсмен бир кыздын образын жараткан бир жакшы бир образ пайда болду.
анын ролун ошол Тазим аткарып атат. Буюрса эң чоң өзгөчөлүгү ошол болуш керек. Мага чынын айтсам, образ чыгаруу өтө деле оор болгон жок. Анткени бул образ мага жакын экен андан. Характер боюнча, мүнөзүм боюнча. Жаным, барктан бачы. Жаным, жаныма батты. Оо, жаным, наздан бачы. Жаным, жамалын каты. Бүгүн Сёмканын 3-чү күнү, жок 4-чү күнү. Бул болсо сүйүм майке, эң кызыгы бүгүнкү бизде обед. Ресторан BMW. Официантка тамакчы. Сёмка кандай болот сүйүм майке? Сёмка сон. Айдагыдай буюрса. Айдагыдай. Обед андан да айдагыдай. Эң кыйынчылык, кыйынчылык болду деп бир айта албайм. Машыгууда кулап эле калганым болбосо, кулап кээ бир жерлерден травма алдым. Общий мындай караганда баары сонун. Азап тартпай жанбыз мен эле. Жаным, назданбачы. Жаным, жамалын каты. Тыкынын образы менин оюмча бул мындай ишенчек, ак көңүл, анан бул ишенчектин айынан көп бир күлкүлүү окуяларга кабылып кала берет. Бул тыкы ошонусу мындай тык. Эй, Сипти! Мен тыкы! Эй, хамсы таттуу, мал таттуу! Ого, ке! Күн чыкты, карачы, күнүбүз жаралды, күнүбү төгүлүп, күнүштөй маллабы! Ай чыкты, карачы, алдыбыз жаралды, ай нуру төгүлүп, алдыбай баллабы! Дагы мыкты фильмдерди жараткыла, дагы изденүүлөр болсун. Эл укпасын сүйүмөчүнүн иштеп аткан балдар, кыздарга, жаш балдар, кыздарга, баарыңарга ийгилик каалайм. Эпизод 83, крупный кадр, Жамиля, дубль 2. Эй, Дастан! Жамиля, оолун дөрдү энчи. Короче, атам деген Садырбайын огородуна түшүп. Дастан! Бир көргөндө сүйбөйм деше эле. Сүйгөндөрдү көрүп күчелем. Жазасы бир тагдыр таш болгон. Кайгысы жок жандай жүрчеле. Жаным, назданбачы. Жаным, жамалын каты. Жаным, барктан бачы. Жаным, жаныма батты. Ойлор кетпей чексиз бурага. Ору болдум байкуш курага. Сен болбосоң жашоо жакшы эле. Кайдан келсең кетчи сурана. Жаным, назданбачы. Жаным, жамалын каты. Жаным, барктанбачы. Жаным, жаныма батты. Thank you.
Canım nazdan bahçe Canım Cemal'in kadri Canım barktan bahçe Canım canıma battı Oh canım nazdan bahçe